Бүгүн Байдыйкан компаниясынын жетекчилери Европа өнүктүрүү жана реконструкция банкынын кеңсесинде биздин өнөктөшүбүз, дүйнөнүн алдыңкы өндүрүүчүлөрүнүн бири, Франция мамлекетинин алдыңкы компаниясы болгон Лимагрейн ишканасынын жетекчилери менен үч тараптуу жолугушуу болду. Ал жолугушуу өтө маанилүү, себеби негизги талкуу темалардын бири Лимагрейн компаниясынын Кыргызстанда өндүрүшүн локалдаштыруу болду. Компания өлкөбүздө кургакчылыкка туруктуу гибридтерди өндүрүү жана жергиликтүү климатка ылайыкташкан алдыңкы агротехнологияларды киргизүүнү пландаштырууда. Мындан тышкары, Лимагрейн жана Байдыйкан Кыргызстанда уруктарды өндүрүү үчүн генетикалык материалдарды берүү боюнча макулдашты. Ушул жылдын күз айларында Кыргызстандын шарттарына эң ылайыктуу болгон гибридтерди аныктоо үчүн алгачкы сыноолор башталат. Урматтуу биздин сүйүктүү, ардактуу дыйкандар, биз менен чогуу болуңуздар. Ошол уруктарды эми сырттан алып келбестен, ушул өзүбүздүн күчүбүздү колдонуп, өзүбүздүн климатка ылайыктуу, кургакчылыкка ылайыктуу болгон жакшы гибридтерди чогуу өндүрөлү.